Шаарынын тургундары жана коноктору, мына бүгүнкү күндө шаарыбызда жакшы самал болуп атат. Гемодиализ курулуп, ушул бөйрөк ооруларына жардам берүү максатында. Жанагы кыргызда сөз бар, ден соолук кадырын ооруган жан билет демекчи, ушу аз да болсо ушул регионубузда ачылып жатканына байланыштуу. Эми бул болбосун, бул болгону жанагы страховка болуп, ар кандай жамандыктардан сактасын да, эми келечекте көп элдерге жеңилдиктер болсун. Ошо «Кызыл жаш күч» коомдук бирикмесине дагы рахмат, жигиттерине, ушунчалык чуркап өздөрүнүн ак кызматтарын кылып атат жана инвесторлорго дагы терең ыраазычылык айтып кетебиз. Булар пустой комната болуп чыгып, бүт баары. Азыр перегородка болду. Могул жер болсо, врачтар ушул жерде отурат. Ушул жерде отуруп, мына чоң экран сыяктуу эмелерди карап, Бир айнекпи? Айнек. Бул врач, бул врачтардын комнатасы. Могул болсо охранабыздар. Видеокамера менен полностью. Иә, чоң эле зал болсо. Кудай кааласа да. Ар бир адам 4 саат жаткандан кийин эле, адам тургандан кийин сразу анын кесепетин полный сразу жакка алып чыгып, жакка. Анын сатып алып кетет болмосун. Жок, буну пока зданияны алып турайын. Мисалы, ошону. Эмне врач отурат. Эмне болсо бухгалтер. Могул жерде болсо могул заправка кафе болот. Жерге өзү жанагындай дагы Коет экен элем да, мен дайыма эле келем. Ушул жерге коет. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ташкент шаарында 4 саат жатканда гемодиализ центрине келдик. 4 саат ичинде тамак Микрорайону курулуп атат. кааласа тамагын жеп, Буюрса, почти бүтөйүн деп атат. Обязательно берилет. Анткени фонд ушундай условия койгон да буларга. Столовой ошону. Эмнеде врач отурат. Эмне болсо бухгалтер отурат. Могул жерде болсо могул заправка кафе болот. Азыр только кафе калды. Азыр только кафе калды анан. Ресепшн эмне болот могул жакта? Могул полный жерден ар бир эмеге бирден неме коюлду. Муну кандай аласың? Жок, мунда бүт бүт ар бирине бирден автомат да. Аппарат. 18-де. Азыр аппараттар келгенден кийин анан ошол. Натяжной потолоктун немесине да. Ысыгында, э. Кыргыздар уста көрбөй деген, ошого келдик, уста көрүп кичине. Кечирип болгон, силер көрүп чыгып кетип анан кийин. Кыргыздар уста эле биз кечип кетебиз. Ошондон калды. Анан Жерге коет экен да, кроваттарды. Кроватта бүтүшү. Ушул жерге коет экен да дейм да, мен дайыма эле келем. Ушул жерге коет. Анан жерде сыртында тааныштырып чыгат. Эми оорукана түшүп, ооруган адамдар жок болуп, а?